أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ушул көрсөтүүгө даярданууда колума бир китеп түштү. Ислам жана саясат. Исламды саясатташтыруубу же саясатты исламдаштыруубу деген китептин орусча чыгарылышын көз жүгүртүп чыктым. Автору жөнүндө сөз кылгым келбейт. Персоналдуу түрдө анткени балким бул биздин өзүбүздүн эле агайларыбыздан экен. Биз бул кишилерден сабак алганбыз. Азыр да сабак алабыз ушу саясат маселесинде. Бирок мен ачындырган нерсе, жана сиздерге бүгүнкү темага түрткү болгон нерсе, исламды билбегенибизде турат. Дагы эле болсо. Мына ушундай Кыргызстандагы Россияны, мисалы үчүн башка батыш өлкөлөрүн айтпай эле коелу, ислам изилдөөчүлөрүнүн кылган эмгектери эң көп ушу тиражда чыккан китептер болсо керек. Эми Кыргызстанда бүгүн дагы кичине чыгып келе жатат, бир аз, бирок ошол чыгып келе жаткан мындай фундаменталдуу иштелген эмгектердин дагы дээрлик, эгер баары дебесек, дээрлик бардыгы ислам жөнүндө жазганына карабай туруп, ислам жөнүндө эчтеке жок. Тилекке каршы ислам жөнүндө билбей туруп үстүртөн жазганга мен ойлойм кандай бир нерсе түрткү болуш керек эле. Бирок ошого карабай туруп, бүгүнкү темага мен ушул сиздерге сөз кылууга түрткү болду ушул китеп. Эмнеге десе, биздин мына ошо алдыңкы интеллигенциябыз, биздин ошо илимпоздорубуз, мына ушул Советтер Союзунун учурунда фундаменталдуу илим изилдөөнүн усулдарын үйрөнгөн устаттарыбыз бүгүнкү күндө Аллах субханаху ва таала адамдын кийлигишүүсүз таризде кирип келе жаткан исламды үйрөнө албай, балким туура эмес үйрөнүп жаткандыгы албетте бизди ачындырбай койбойт. Мейли. Алар эми балким өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша иш кылып аткандыр, жана өздөрүнүн муну арасынан башка бир түшүнүктөрү бардыр. Кеп башкада окумуштууларыбыз четке коелу, өзүбүзгө көңүл буралы. Биз өзүбүз исламды билебизби? Деги эле кыргыздар исламды билеби? Акыркы ошо гезит барактарында ислам жөнүндө окусаңыздар, дээрлик чыккан макалалардын көпчүлүк бардыгында эле кыргыздар исламдан алыс болгон, кыргыздар тоо таштарга сыйынган, кыргыздар андай болгон, мындай болгон деген дейди пикирлер көп чыкчу болду. Балким мунун чындыгы бардыр деп мен изилдеп көрдүм. Тилекке каршы, алардын тилегине каршы. Мен буга бир жарытылуу деле мындай бир тарыхый далил тапкан жокпуз. Албетте, кээ бир фрагменттерди эске албаганда. Тетирисинче, негизги тарыхты карасаңыздар, кыргыз эли ислам менен жашап келгендигине далилдер көп. Биздин эле мектептеги азыркы мектептерде берилип жаткан тарых китебин карасаңыздар, 9-10 кылымдардагы Оғуз хан же болсам Караханиттер доору, андан кийинки деги эле кыргыз илиминин өнүгүүсүн кайсыдыр бир учурда ушул бир окумуштуулар, келечек муундар кыргыз илими, кыргыз жазмакерлиги, кыргыз чыгармачылыгын чындап азыркы илимдер академиясынан чаң басып жаткан кагаздарды жарыкка чыгара турган болсо, кыргызга исламдын эбак эле сиңгенине далилдер табылат. Мына Сафет Буландагы комплекстер же болбосо биздин өзүбүздүн эле элементардуу эле кичине акылыбызды жүгүртсөк, биздин ата бабаларыбыз ислам менен жашагандыгына далил көп. Бирок бүгүнкү күндө ушундайбы? Мына биз кыргыздар өзүбүздү көтөрүшүбүз керек, биз кыргыздар бийик болушубуз керек, кыргыздар улуу эл. Кээ бир ушундай бир алыс кетип калды акыл кыялдар. 25 миллион жыл мурда жаралган деп эсептеп койгондагы биздин окумуштууларыбыз бар экен. Ушундай байыркы эл бүгүнкү күндө айдер ажоосу, койдер кожосу жоктой далдырап, эрежесиз жашап атканы албетте бизди ачындырбай койбойт.
кайсыдыр бир элди багындырыш керек болсо, ал элдин жашап жаткан эрежесин бузуп коюу керек экен. Ошол эл анда кайсы эреже менен жашашын билбей дабдырап турган кезде өзүңдүн сага мындай ыңгайлуу болгон эрежеңди берип койсоң, эл ошол эреже менен жашап кетет экен. Бүгүн мен өзүбүздү, биздин элди ушундай деп элестетем. Бизди Советтер Союзу ага чейинки деле башка бир колониалдык саясий мамилелерден улам кыргыз кырылып, кыйналып, анан Советтердин учурунда такыр маңкуртка айлангандан кийин ал держава урап кете берди. Биз 9 жолдун тоомунда дабдырап калган кезде бизге ар түрдүү идеологиялар, жашоо эрежелери сунуш кылынды. Кээ бирлери таңууланды. Биздин кедейлигибизден пайдаланып. Натыйжада эмне болду десе, же кыргызбыз деп кыргыз эмеспиз, же Европабыз деп Европа болуп кеткен жокпуз. Иши же ал эмес, же бул эмес. Алганда бардык нерсенин жаман жактарын соруп алдык. Тарыхыбыз чалкашып кетти. Демек, бизди бүгүнкү бул саздан эмне чыгарат десе, бир фундаменталдуу болгон эреже гана чыгарат. Фундаменталдуу дегеним, ал эреженин алынуу булагы адамдын, мен кыргыздын деп айтайын, кыргыздын түпкүрүлүгүн жана келечегин билүүсү керек. Ал мустакта кыргыз кандай эле, жана кыяматта кыргыз кандай болот. Мына ушундай маалыматка ээ болгон зат гана бизге эреже берүүгө татыктуу. Бул эрежени биз дин дейбиз. Акыркы дин ислам. Демек, мен бүгүн суроо коет элем. Кыргыздар оңолуш үчүн эмне кылыш керек? Экономиканы көтөрүш керек, тышкы саясатта мындай болуш керек, ички мамилелерде мындай болуш керек, тигиндей, мындай көп нерселерди айтабыз. Анын бардыгы эмнеге коюлуш керек? Анын бардыгы биздин жашап жаткан эрежебизге коюлуш керек. Ал эреже эмне десе, эртең менен турганда туруп, ата-энең жаткан бөлмөгө кирип, ассаламу алейкум ата деп атаңдын колун өпкөндөн башталат. Ассаламу алейкум эне деп энеңдин колун өпкөндөн башталат. Кечинде жатаарда кайрадан алардын бөлмөсүн тыкылдатып, уруксат берсе кирип, ассаламу алейкум ата, ассаламу алейкум эне, түнүңүздөр бейпил болсун, Аллах түшүңүздөрдү бейпил кылган болсун, түшүңүздөргө пайгамбарды киргизген болсун деп дуа кылып чыгып кетүүгө чейин. Анан өзүңдүн бөлмөгө келип, андан ары уйкунун да ушу эреже үйрөткөн таризинде өткөрүү менен. Мына ушул 24 сааттык жашоодо бүт кыргыз эли бир матрица менен жашай турган болсок, биздин эл өнүгөт. Эгер кыргыз элинин кайсыдыр бир бөлүгү, кайсыдыр бир элдин эрежеси менен, кайсыдыр бир бөлүгү, кайсыдыр бир элдин эрежеси менен, кайсыдыр бири такыр эле дабдырап өзү ойлоп чыккан эреже менен отуруп ала турган болсок, бул эл эмне болот десе, менимче өнүкпөйт. Өнүксө да башка бир күчтүү державалардын эсебине өнүгөт. Алар үчүн сырьевой база, колония болуу деңгээлине чейин өнүгөт анда. Ошондуктан мен кайра сураганым, биз кыргыздар өнүгүүнү кааласак, эмнеден башташыбыз керек? Албетте биз баштай турган нерсе биздин күнүмдүк жашообузга көз чаптыруу менен башташыбыз керек. Биз бүгүн кимбиз? Кыргыздар бүгүн ким? Кыргыздардын бүгүнкү мына ушул акыбалына эмне менен келдик? Эгер ушундай бара бере турган болсок, кайерге чейин барабыз? Мына ушул нерселерге ой жүгүртүү менен, албетте бизди курчап турган айлана чөйрө, биздин досторубуз бар, душмандарыбыз бар. Алар бизди жөн эле таштап койбойт. Алар бизге өтө көп жардамдарын берет. Идеологиябызды пачактап өздөрүнүн таңуулай турган нерселеринде жардам берет. Алар бизди позиция кылып ойноп үстүбүздөн карап турууда жардам берет. Мына ушундай бизди жакшы көргөндөрү бар. Демек биз өзүбүз бүгүнкү күндө топудай болгон кыргыз алардын жардамына муктаж болбогон таризде өзүбүздүн жашообузду оңдошубуз керек. Мен дайым ушу мисалды айтып келем. Асалары бар, балары. Мына ушул эгер баларыдан журналист катары мен интервью алсам, эй, балары, сенин жашоодогу максатың эмне деп сурай турган болсом, менин оюмча балары айтса керек, мен жашоодогу максатым бул бал чогултуу деп. Арынын жашоодогу максаты бал чогултуу турбайбы деп мен табиятка көз чаптыра турган болсом,
балары мына ушул бал чогултуу менен алек болуп жүргөнүнө карабай туруп, табиятта бал чогултууга караганда бир канча эсе маанилүүрөөк иштерди аткарат экен, операцияларды. Алардын бирин эле айтып коеюн, мисалы үчүн өсүмдүктөрдү чаңдаштыруу. Балары 1 грамм бал чогултуу үчүн 120-150 километрге чейин учуп барат экен. Жана ал чогулткан балы экологиялык таза болбосо, ал кабыл алынбайт экен. 1 грамм бал чогултуу үчүн 1,5 миллион гүлдү өтөт экен, жок эле дегенде. Мына ошондой мээнеткеч жаныбар ушу бал чогултам деп жүрүп, табиятта бал чогултуудан дагы олуттуураак болгон көп операциялар аткарат экен. Алардын бири мен айткандай жана гүлдөрдү чаңдаштыруу. Эми караңыздар. Ушул эле баларынын алган мен берген суроосун адамдарга берип көрөлүчү. Сен жашоодо максатың эмне десек, алар айтышы мүмкүн. Бактылуу болуу, балдарды чоңойтуу, мамлекетке жардам берүү, тиги, бу. Бирок мунун баардыгы жанагы гүлдөрдү чаңдаштыргандай, аларды сугаргандай, алмаларды тергендей, табияттагы операциялардын бири. Ошолордун баардыгы эмненин үстүнө коюлуш керек эле десе, бал чогултуунун үстүнө коюлгандай эле адамдардын мына ошол күнүмдүк жашоосун уюштуруп тура турган уюлдук, борбордук болгон түшүнүк эмне десе алардын жашоо эрежеси. Мына ошол жашоо эрежебиз биздики бүгүнкү күндө ар кимибиздики ар башка болуп турат. Демек эмнеден башташыбыз керек туугандар? Биринчи кезекте биз жашоо эрежени издөөдөн башташыбыз керек. Демек биз жашай турган эрежеге биз өзүбүз талап коюшубуз керек. Мен жашай турган эреже, күнүмдүк эреже, 24 саат бою ар бир минутта мен ушундай принципте жашайм. Мен ушундай позициядамын. Мен момундай көз караштамын. Мен мындан тайбаймын деген эрежелерибиз, принциптерибиз, тандоодо критерийлери болуш керек. Алар кандай десе, биринчиден мен жанагындай айткандай, эң авторитеттүү булактан болуш керек. Жана ал эреже адамдар жазган эреже болбош керек. Аны жазган зат биз алмыстыктан кыяматка чейинки тарыхыбызды биле турган зат болуш керек. Келечегибизди да биле турган зат жазыш керек алдын бизге. Ошондой талап коюшубуз керек. Эгер ал эрежеге адамдардын колу аралашкан болсо, демек бул бузулду. Адамдын акылы кирди. Адамдар келечекти билбейт. Адамдар тарыхты абсолюттук түрдө билбейт. Бул биринчи критерий. Өтө авторитеттүү булактан болуш керек ал эреже. Экинчиси, ал эреже биздин жашообузга ыңгайлуу болуш керек. Ал эреже биз үчүн чыгарылган эреже болуш керек. Бизди кыйноо үчүн эмес. Демек биз жашап жаткан эрежеде биз коомдон чыгып калып аткан болсок, бизди коом түшүнбөй аткан болсо, биз террорист болуп аткан болсок, же дагы башка нерселер болуп аткан болсо, биз биринчи өзүбүздү карашыбыз керек. Демек биз жашап аткан эрежебизде каериндедир биз чыныгы эрежеден алыстап калдык. Же түшүнбөй калдык. Мунагу караңгылык, надандыктын элементтери. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы мусулмандардын менин оюмча дүйнө жүзүндө эле дээрлик бүт мусулмандарга тиешелүү болсо керек, негизги оорусу мына ушу өзү жашап жаткан эреже, динин билбегендикте турат. Кайсыдыр бирөөлөрү, ата бабаларыбыз мусулман болгон деп туруп эле мусулман болуп алган. Кайсы бирөөлөрү намаз окуп аткан мусулмандарды карап туруп эле таасирленип мусулман болуп алган. Кайсы бирөөлөрү балким аброй үчүн, балким мындай нерсе көп. Биз коомду угуп калабыз. Мына киши ажыга 9 жолу барып келип туруп дагы эле мынтип жүрөт. Мына молдо мынтип атат деп. Балким мына ушул исламды түшүнбөгөндүктөн болуп аткандыр. Бүгүнкү биздин кыргыздын негизги оорусу дагы мусулмандардын оорусу ушу өзү жашап жаткан мусулманчылык динин түшүнбөгөндүктө турат. Бул эмне болгон эреже өзү? Бул эмне болгон дин? Эмнеге адамдар бул дин менен жашаш керек? Эмнеге адамдар бул динди кабыл алышы керек? Мына ушулар изилденген жок. Мына ушулар болбой туруп, сырткы бир таасирлерден бул эреже менен жашап калды. Мына футбол стадионуна барып, футбол ойногон элдер ура, ура деп жолсом, гол, гол деп кыйкырса, сиз да гол, гол деп кыйкырып чыгып алып туруп эртеси үйгө 10 топ алып келип таштап койдуңуз. Футболка сатып алдыңыз, үйүңүзгө 33 номерде футболканы илип койдуңуз. Бирок өзүңүз футболчу болгон жоксуз да. Кечеки футболдун эмоциялык энергетикасынан таасирлендиңиз, бирок футболист болгон жоксуз. Бүгүнкү күндө биздин негизги катачылыгыбыз да ушунда. Ура менен мусулман болуп алдык, бирок өзүбүз жашап аткан эрежени түшүнгөн жокпуз. Себеби мунун сырткы көрүнүштөрүнөн уламай атпайбызбы? Эл айтканын мейли, өзүбүз деле байкап аткан нерселерди айтайлы. Мен мусулманмын деп туруп, мусулман кылбай турган нерселерди кылып атпайбызбы?
арак ичип атабыз, сойкулук кылып атабыз, аңгилик кылып атабыз. Ошолордун баарын сураңыздар, мусулмансыңбы десең, капырмын деп айтпайт. Мусулманмын дейт. Арак ичип атканы деле алхамдулилля мусулманмын дейт. Буга биз сүйүнөбүз, албетте. О, көрдүңөрбү, биздин алкаштарыбыз деле арак ичкендерибиз деле мусулмандар деп сүйүнөбүз. Бирок бул өзү негизи ыйлай турган нерсе. Балким ал өзүн мусулманмын деп эсептейер, бирок Аллах субханаху ва тааланын алдында ал мусулманбы? Ал эми Аллахтын территориясындагы маселе. Бирок мен айтайын дегеним, биз эгерде өзгөрөбүз десек, коомубузду өзгөртөлү. Бир нерсеге жетишели десек, коомубузду өзгөртүшүбүз керек. Кыргыз эли бир нерсеге жетишебиз десек, коомубуз өзгөрүш керек. Bunun bardığını men emne üçün bugün uşul jönündө söz kılıp atabыз dese, men коомду силер мусулман экенсиңер, силер капыр экениңер билип алгыла дейиш үчүн эмес. Тетирисинче изилдеп көрүшүңөр үчүн. Мен өзүмдү мусулман деп жүрүп турмун. Мусулман бекемин, мусулман эмес бекемин деп изилдеп көрүшүңөр үчүн. Эгер жок, мусулман эмес экемин деген жыйынтыкка келсеңиздер, корккон бойдон, чуркаган бойдон барып, таап мусулман кандай болоорун ошол сапатка жетүүңөргө үндөгөнүм үчүн. Ошондо гана биздин коом өзгөрөт туугандар. Биздин коом жашоо эрежебиз бир болсо гана өзгөрөбүз. Баткендеги биздин бир кыргыз агайыбыз бир нерсе кайгырса, нарындагы агайыбыз дагы, же болбосо бир эжекебиз да ошол нерсеге кошо кайгыра турган болсо, демек биздин эрежебиз бир. Таласта bir карындашыбыз кубанган нерсеге жумгалдагы bir инибиз кубанса, бул биздин эрежебиздин бирлиги. Бирибиз кубанган нерсеге бирибиз кайгырсак, бирибизди кайгырткан нерсени бирибиз туу көтөрсөк, бул эмне десе, бул биздин адашканыбыз туугандар. Ошондуктан бардыгыбыз биринчи ошо бир чогуу жашай турган эрежебизге келүү үчүн өзүбүздү биринчи ревизия кылалы деген гана ой. Ошол эреже мен жашап аткандарыбызбы? Мен мусулманмын деп туруп, капыр кылбаган нерселерди кылгандарыбыз бар го. Аллах субханаху ва таала аракты арам кылган, тыюу салган. Ал кандай ушул эрежеге моюн сунуучу, эгерде ошол кожоюну тыюу салган нерсени ичип аткан болсо? Бирөөнүн акысы, бирөөнүн укугу, булардын бардыгы ар бир адамга таандык Аллах субханаху ва тааладан алынган категориялар. Кандай ал мусулман, эгер аны бузуп аткан болсо? Мындай нерселер көп. Хулас, ар бирибиз өзүбүздүн мусулманчылыгыбызды текшерип көрөлү, жана жараткан бизди мусулманчылыгыбыз менен, эрежебиз менен өзүнүн алдына алып барган болсун. Ал жерде ал затты бийик көтөргөн башыбыз менен жамалын көрүүнү бизге ыраа көрсүн. Эмки жолугушуубузда Аллах субханаху ва таала насип этсе, эмнеге бүгүн мусулмандар алсыз деген суроонун тегерегинде ой жүгүртүп көрөбүз. Андай келерки жолугушууга чейин, саламу алейкум.